Туғандар, неге біз азыр российский номер фитмесем дейлі, российский номерде машиналар көйіп кеткен түшіндіріп берейін бе? Короче, мынаны қара. Мына. Аз келет толтыра көрдім. Сілерге түшіндіріп берейін. Ол да российский номер. Біздің кичинекейлі ақшабыз Россияға барып чоң ақша болып келіп отпайбы. Ошон үчүн мындай машиналар толтырады эми бизе. Тоже российский номер. Толтыра российский номерлер. Мынау фиттагы Россия, мынау фиттагы Россия. Бүт бары Россия. Эми себебин түшүндүрөйүн да силерге. Бардык эле жерге барсаңар, сөзсүз российский номер машина табасыңар. И это неудивительно. Неге дейсиздер? Бизде Центральный Азияда эң күчтүү валюта бул сом. Кыргыз сому. Кыргыз сому азыр аябай күчтүү, аябай весомый да, вес бар да кыргыз сомдочу. Биздин кичинекей эле акчабыз менен Россияга барып туруп, эселеп көбөйтүп алсаң болот да. Соответственно, ошол биздин 200 миң сом, 300 миң сом менен барып каалаган фит чек-чеген фитин тандап адамдар алып келип атышат. Секрет ошол эле биздин күчтүү валютабыз эле. Аша.